Чыгаан агам, бүт дүйнөнү багынткан, курал эмес, калем менен тааныткан. Адам болуу күндө кыйын адамга деген сөзү турат өчпөй тарыхтан. Согушта бүт жакынынан айрылып, жер энеге сырдаш болгон Толгонай кыбыраган тор кашкатты жетелеп, гүл саратка караан болгон Танабай, ак баранын көз жашынан коркпогон, бөлтүрүктү күчүк сымал ойногон Базарбайдын аңкоолугу бир паста кыяматты салып койду ааламга. Түркүн тилге которулду Жамиля, окуп жатты дүйнө жүзү кызыга. Чыңгыз кыргыз деген изди калтырды түбөлүктүү адамзаттын доорунда. Акылмансыз, кемеңгерсиз, ойчулсуз бул дүйнөдө чексиз жолду салдыңыз. Саманчынын жолуна окшоп асманда түбөлүккө өчпөс болуп жандыңыз.